Сара энебиз өзү кызганып, анан бала төрөлгөндө таптакыр тура албай калат бир жерде. Кээ бир риваяттарда, мен китептерде окуганмын, эменин, Хажардын кулагын кесип салам деп касам ичип алган дейт неме, Сара энебиз. Анан шариятта, билесиздер, касам ичкенден кийин, ант ичкенден кийин аны акташ керек, антында туруш керек. Ошондо жол көрсөтүп, Ибрахим алейхисалам: «Кеспегин го, тешип койгун», — деп, анан Хажар энебиздин кулагын тешип койгон. Аял затынын кулагын тешип, анан ал жанагындай көрүмсүз болбос үчүн ага сырга, сөйкө салып коюш ошодон калган деп айтышат. Валлаху алам, эми ушундай бир маалыматты окуган элем. Иши кылып, ошондой окуялар болот. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ. Анан Ибрахим алейхисалам Сара энебиздин сөзүнө кирип: «Кой, бул Хажар уулу менен Саранын көзүндө тура берсе, жанагындай кулагын кесем деди, эртең келип башын кесем дебесин, бир зыян келтирип койбосун», — деп, анан ээрчитип алып буларды. Азыркы Кааба турган жер куп-курук чөл болгон, эчтеке болгон эмес. Ошол жерге алып барып таштаган. Унчуккан эмес. Хажар энебиз билген, Кудайдын буйругу менен келип атат, жөндөн жөн таштап кетпесе керек деп билсе дагы, унчукпай келип, акыры кетип атканда: «Эй, Ибрахим, бизди кимге таштап баратасың?» — деп сураган чыдабагандан. Ошодо да унчуккан эмес Ибрахим алейхисалам. Анан Хажар энебиз кайра: «Кудай буйрдубу ушинтип?» — деди эле, башын ийкеп койгон деп мынтип. Бизде, билесиздер, бир агым жүрбөйбү, якын инкар деп. Баардык нерсеге инкар кыла берет себептерди. Өзү Кудай Таала бул дүйнөнү 99,9% себепке байлап койгон. Баардык нерсе себеп менен болот, себепсиз болбойт. Жана калса, кыяматка жакын Иса алейхиссалам асмандан түшөт деп билебиз, туурабы? Түшкөндө ошол Дамашктагы, Сириядагы Ак мечиттин мунарасына келип түшөт, эки периште канатын алып келип туруп, ошо мунарага коет да, анан мунарадан бери жагына саты менен түшөт дейт. Анан суроо пайда болот: ошончо асмандан алып түшкөн периштелер биротоло эле жерге түшүрүп койбойбу десе, жок, ошодон ылдый жагы эми себептер дүйнөсү. Ошондуктан саты менен түшүп атат дейт. Себептер дүйнөсү. Баардык нерсени Алла Таала себепке байлап койгон. Эй, сен ырыскыңды иттей издеп жүрбөсөң деле, Алла Таала сенин ырыскыңды Адам ата жаралыштан 40 000 жыл мурда эле жазып койгон. Барып ырыскыңды аласың. Өзүңчө жүрө берсең, ширк келтирген болосуң деп, баардык нерсени инкар кылып аткан агым бар. Ошолор да ушуну айтат. Мына, көрүп атпайсыңбы, Ибрахим алейхиссалам таштап кетти Ажар менен Исмаилди. Анан ырыскы берди. Ошондой болот да дешет. Ушул жердин, ушул окуянын өзүнөн алардын зыянына кайтып далил чыгат. Хажар энебиз анын Кудайдан экендигин билсе да, билгендигин, Кудайдан экендигин Ибрахим алейхиссаламдан сурап тастыктап алса да, эмне кылды? Жата бердиби Кудай берет деп? Кудай бир нерсе берет деп жата берген жок го. Сафа Марванын ортосунда байкуш энебиз ары бери чуркабадыбы ырыскы издеп? Ушунун өзү себеп эмеспи? Эгер инкарчиктерге окшогондо, жата бермек ошол жерден кыймылдабай. Анан бир учурда эле Исмаил алейхиссалам табаны менен жерди тепкилегенде, замзам суусу атырылып чыкты. Бул да себеп эмеспи? Жөндөн жөн чыккан жок. Исмаилдин, кичинекей наристенин таманын тепкилегендигинен анан суу чыгып атат. Кудай Таала кадыр болчу жөн эле сууну чыгарып койсо, бул да себеп эмеспи? Анан ошентип ошол жерден суу чыгып, ары бери өткөн кербен ошол жерге жолугуп, суу бар экен деп, ошол жерден анан айыл түптөлүп, Мекке деген шаар жүзөгө келген.